Ассаламу алейкум, достор. Дүйнө чемпионаты 23 жашка чейинкилер арасында 70 килограмм салмак чемберлигинде Эрназар Ахматалиев азыр Кристофорид аттуу грециялык Кристофоридос аттуу грециялык балбан менен күрөш алып барат. Эрназар көк бурчтан чыккандыгына байланыштуу мынакей көк кийимчен, ал эми анын атаандашы грециялык балбан тешилүү түрдө кызыл кийим менен күрөш алып барат. Геттанды ортодогу каз белги берди жана күрөш башталды. Грециялык балбандын буга чейинки күрөштөрүн карап көрдүк. Көбүнесе бул спортчу ошол кум үстүндөгү күрөш боюнча өзүнүн өнөрүн көрсөтүп жүргөн балбан экен. Азыр эми Эрназар Ахматалиевге каршы кандай күрөш өткөрөт, жакында гана чоңдор арасында дүйнө чемпионатында 2-нчи орунду ээлеген балбанга каршы күрөш. Өзүбүздүн балбаныбызга көрмөндүк кылабыз албетте. Азыр мынакей грециялык балбан биринчи болуп бутка кирди. Эрназар көп күтүп койгондой таасир калтырды. Бул жерде атаандашын болгону дагы абдан компакттуу бир абалда бутка кирди деп айтсак да болот. Бирок азырынча 2 упай бериле элек болчу. Мына эми 2 упай берди Христоско. 2 упай, ушул жерде 2 упайлык ыкма жасашы керек Азамат. 2-2. 2 упай алды Эрназар. Дагы ушул жерден упайларды иштеп табуунун бир жолун карашы керек. Эрназар өзү упай бергенди дагы жактырат, упай алганды да жактырат. Ачык күрөш өткөргөн балбан. Өткөндө дүйнө чемпионатында чоңдор арасындагы Эрназар Ахматалиев эң көп упай алган балбандардын бири болгон. Эң көп упай алган ошол мыкты 3 балбандын катарына кирген. Абдурашид Сабдуллаев мен билгенден орусиялык балбан, дагы бир америкалык балбан, анан Эрназар Ахматалиев жайгашкан болчу. Азыр эсеп 2-2. Акыркы упайды алгандыгына байланыштуу Эрназар алдыда келе жатат. Бошошпош керек Эрназар. Азыр жакшы кармап жатат Эрназар каршылаштын колунан. Бирок абайлашы керек албетте. Кайрып алса эскертүү алып калышы да мүмкүн. Эми чоңдор арасында дүйнө чемпионатынан кийин дароо эле мынакей 23 жашка чейинкилер арасында дүйнө чемпионатына бара жатат. Ортодо калууна келүү бир процесси бир аз азыраак болуп калгандай Эрназар үчүн. Айперде да азыраак болуп калган болчу, бирок айпери упай тагыра жеңишке жетип кайтты. Иштеш керек ушул жерден упай дегичекте сыртка чыгып кетти. Бул жерде упай берилбейт. Партерде турган абалда сыртка чыгып кете турган болсо упай берилбейт, ошону белгилеп коюшубуз керек. Азыр Эрназар Азамат 2 упай, андан кийин дагы 2 упай, 8-2 дагы кетирсе болот. Азыр караштырып жатат Эрназар, бирок биринчи бөлүккө ал ортодо жыйынтыкталып калды. Эсеп 8-2. Азырынча Эрназар Ахматалиев атаандашынан ишенимдүү түрдө алдыда келе жатат буюрса. Жана менин оюмча 2-нчи бөлүктө дагы мыкты күрөштү көрсөтүшү керек. Эрназарды жакыныраак көрсөтөйүн дедим, эле болбой калды. Такыл эле бурчта туруп калыптыр. Азыр 4 упай алса Эрназар күрөштүн мөөнөтүнө мурда бүтүрөт. Отуруу эс алганга болбойт. Азыр Эрназар отуруу эс алып жатканын көрүп калыс барып эскертүү бергичекте Эрназар туруп кетти бутуна. Жана күрөш андан ары жалгашат. 2-нчи бөлүк Эрназарга 4 упай керек, эгерде күрөштү мөөнөтүнө мурда бүтүрүүнү кааласа. Бирок ашыкпастан убакытты толук бүтүрүп деле күрөш алып барса эч нерсе болбойт.
жеңиштин баасы 1. Жеңиштин куну 1. Черек финалга чыгат Эрназар. Кандай жеңишке жете турган болсо да. Азыр Эрназар аке каршылашын жакшы эле кармаган аракеттенүүдө. Бутка кирүү аракетин. Ой-ой-ой, ал ортодо грециялык балбан бутка кирди, бирок Эрназар абалды көрүп турат. Каршы ыкманы жасаганга аракетин жасап жатат Эрназар. Өзү кыйын кырда алда калгандыгына карабастан, жок, кетпей калды. Бул жерде 2 упай жок, бирок Эрназар мына 2 упайды азыр алды артын өтүп. Жана Эрназар ушул жерден азыр кетириш керек. Ай Азамат. 12-2 достор, 12-2. Эрназар Акматалиев ошентип 70 кг салмак чембирдигинде ишенимдүү жеңишке кол жеткирди Азамат Эрназар.